Короз танты, короз найнык деп сүйлөгөндөр сүйлөй берсин. Ана ушинтип жүрүп көзүңүздөр тийди. Тилиме эмне болгон, тилим дагы тү деп сүйлөй турган болуп калыптырмын деп. Бетон үстү дагы романтично, сүйгөн кызыңыздар менен, сүйгөн жигитиңиздер менен басып жүргөн күндөрүңүздөрдү эстеп коюңуздар деп тартып койдук. Мына базар. Азыр ол жактан кирип базарга. Көптөн бери келбейт элек бул жаккачы. Урматтуу катталуучулар, сиздерге сонун бир жарнаманы жарыялап кетебиз. Мына үйдү көрдүңүздөр. Бул жагы 18ге, мындайча 15 болуп түшкөн, 18ге 15. Үй аябай чоң, ошондуктан мен бат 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 сүйлөп, азыр көргөзүп кетишим керек. Мына пескоблок урулган, 25 сотик жер. Баткен облусу, Кадамжай району, Ак Турпак айыл аймагы, Жаш Тилек айылы, Масалиев көчөсү, 39-үй. Мына ушул үй сатылат экен. Урматтуу туугандар, шашпай бир аз көрүңүздөр, угуңуздар, баасынан айтасың. Пескоблок сонун болуп урулган, бул жери гараж болгон и бетондордун дагы асты 1 метр чукуланып туруп, төрт катар арматура коюлуп, токулуп, андан кийин куюлган экен. Бүт аква терезелер коюлган, эки кабат үй, экинчи кабаты дагы бүтө элек, бир аз иштери калган. Ал үй асты алты комнат, үстү беш комнат, ошондо 11 бөлмөлүү үй болуп калат экен. Мына Масалиев 39. Бул үйдө бүгүнкү күндө эч ким жашабайт. Ошондой болсо дагы бүт баардык шарттары менен бүткөн. Мына душ, караңыздар. Эми мен темир эшик коюлган, көрдүңүздөр. Баасын сөз арасында айтып кетемин: 6,5 миллион сом кеми бар. Жүрүңүздөр, бутту чечейин. Бисмилля рахмани рахим. Мына үйдүн ичини көрүңүздөр, өтө сонун болуп бүткөн. Андан кийин бул жагына кириңиздер. Мына бул жагы дагы кухнясы. О, түтүн чыга турган тешиктен да тешикчени калтырылган, таппай калам. Бул бөлмө дагы бүткөн. Андан кийин бул жак конок тосуучу бөлмө экен. Мына караңыздар, үй аябай чоң да, ошого рекламам дагы бир аз узарып кетиши мүмкүн. Ошондой болсо да көрүп коесуздар. 6,5 миллион сом кеми бар. Мына толук видеосу ушу Кадамжай Медиа Ютуб каналынан көрөсүздөр. Төмөндөгү телефон номерлерге чалсаңыздар, сиздерге толук видеонун ссылкасын жөнөтөт. 6,5 миллион сом кеми бар. Суунун боюнда үй, баардыгы бүткөн, эң жакшы эшик терезелер коюлган, эки кабат үй. Менимче, 6,5 миллионго татыктуу эле деп ойлоймун. Эми бир аз кемитип бериши мүмкүн. Мына бак, 25 сотик жери менен бүт баардыгы эгилген мына баккачы. Кыскасы, көрдүңүздөр, төмөндөгү номерге чалып, кайрылып алсаңыздар болот. Бул жакта майда малдарды тарттык. Эми биз бул жерде мындай букалардын уйларды аралатып, тартып кетебиз. Малга катты алып коюңуздар. Ошондой чоң. Ана, кайсын саттыңыз, мынаныбы? Эми алайын деп атам ушуну. Канча дейт? 200 000 кылдым, бербей атат. Жакшы. Бул канча 200 жаш? 000 сом. Канча жашта экен бул? Бул төрттө тиш. Ошондо 3,5 жашар болуп калат, канча болот? 200 000ге баа болду азыр акабызга. Бербей атат дейт. Жакшы сүйлөшүң. 95 болду. 200 000 берем. 200 000 берем. Сен бересиң. 5000 200 кошулду 000. уже. Зор. Булчу? Бул экөө 290. 87 болду. 95 болду. 95, 87. Мына экөө, а? 95, 90га чыкты. 87 болду. 90га чыкты. 90га чыкты. Жалгыз өзүбү? Экөө. 187, а? 90, 190. А, 190 дейт. А, жакшы, кыздарыңыздар берсин мына. Көз тийбесин, көз тийбесин, көз тийбесин. Мына жерде мен тагам жүрчү эле, дайым ушул жерде болот. Навес кылып койгон, караңыздар. Торговый базары ушунчалык мындай шарттарды сонун түзүп берип атат. О, мурун биз келгенде мына жакта кайсы бир жерде, ол жерде эле эски базар. А? Эски базар ушул жерде же башка жерде беле? В общем, кичинекей да. Кичинекей болчу эле. Адамдарга сүйлөсөк, адамдар видеодон качат, коркот. 215. Канча экен ушул, ака? Баасы? Мынчу сатылып тур бул, а? Мына 115 000 болуп тур мына. Көрүп турасыңар. Мына ушуну соода болуп атат. 79 миңге соода болуп атат экен мына. Маларды билесиз бака, канчадан болгонун? Ушу канча болуп турат, айта кетиңиз? Канча? Носучу? Муну билбейбиз, мына 115 миң болуп тур мына ушу. Ака, мына канча болуп тур, билесиз? 136 миңге барып тур. Ассаламу алейкум, баяба. Канча болду торпок? Эркек торпок экен, а? 58 сурап жатат. 58 миң, а? Бул алы бир жашарга жете элек, а? А? 58 миң мына жамбаштарын тар, жамбаштан тартып. Мына канча болуп тур мына? 68ге бербейт. 68 миң. 68 миң болуп тур мына ушу торпок. Экөө. Швед, ковбой. А, шведпи? Швед мукасы. О, өзүбүздүн жайдары канча болду, ака? Торпок канча болду, ака? Бияка караң, карасаң. Я мен сизди тартпайм, ит акам, сиз мекерегиңиз бар? Мал базарга келгенде. Майли. Мунажын экен. Майли. Канча болду, ака, ушул? А? 60 миңге барып тур мына ушул торпок мына. Охо, жош торпок мына турат. Торпоктор. Айдаң бияка. Ассаламу алейкум. Кандайсыздар? Жакшысыздар? Комментарий берип коесуздарбы? Метте туруң. Жа тамашалашам, а канча болуп тур ушул? 120. 120 миң болуп. Торпогу? Наркыбы? Мына торпогу менен 120 миң болуп тур мына. Мына а болду. Унажындар какта жүрөт? Мына абай неге деп жазгандар мына ак турпак элин көрүп коюңуздар, мына кандай баягындай берешен адам экен мына. Акем дагы, бул акем, бул акем дагы алды. Мына көрдүңүздөрбү? 20 сом сап койду. Майли, ыраазы болуңуздар, а? Мына базардын арасында жүрүп, мынаны жаап, мынакей болду. Айттым го мен күзгө чейин буюрса мен портер алып алам мен, достор. И адамдарга дагы пайдабыз, жардамыбыз, и мондай бомбалар деп элейбиз. Андан кийин анан портерди алып алабыз дегендей. Ассаламу алейкум. Ушулар канчадан болуп тур, ака? Булар синатын түбөт. Канча болду ма уюңуз? Ага. 80 сурады, ол баласы менен. Наркыныбы? Баласы эркек экен. Мына шуну банкка бир теппесин 80 миңге суралып тур мынау. Акелер, мына кунажын сиздерденби? Мына жактарда мындай кылып кунажындар. Кунажындар. Ассаламу алейкум. Мына кунажындарды айтып коюңуздарчы. Балалар эле керек эле да мага канчадан болду? Эч бирин билбейсиздерби? Кунажы канча болуп тур, ака, ушулар? Билдиңиздерби? 155. Экөөбү? Ушу эки кунажын 155 болсо, ошондо канчадан болуп калат? 77,5. 77,5 миңден, а? Мына кунажындар энчиге бериле тургандар. Мына саан уйлар бул жакта. Хо, хо, хо. Бул уй канча болуп тур? Сыйыр деп коеюн. Канча? 207. Үчөөбү? А, жакшы экен мына аксакал. А, бале, мына экөө эркек деп дадыл жооп берип койдум аксакал. 207 дедиңиз, а? 207 миң болду. Тайлар жок, мына тай бул жака келбептир. Ассаламу алейкум. Мына сүйлөшүп атабы? Я, кайсын сүйлөшүп атат? Ол колдо турат го. А, бар кишини канчага сүйлөшүп атышат? 90 миң. А, жетелешип жете. Мыналар канчадан болупту, могу уйлар билбейсиз? 8ге бербеди. 98 миңге берилбеди мына. Наркычы? Сапарова наркы канчага бербеди? Сатып бердим. Канчага? 134 миң. Эркекпи? 134 миңге сатылыптыр мынау. Хо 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 хо, 134 миңге. Нарыгын 98 дедиңизби? Жок, нары соода болуп аткан. Короче, 95. Эгеси билет экен го. Ассалому алейкум, канча болду, уяк? 95, мына 95 миңге соода болуп атат экен. Урматтуу көрүүчүлөр, мына жаңылыктар. Бул канча болуптур, билбейсиздерби? Мынабу биринчи баласы экен мына. Булчу, бул канча болду, билбейсиздер? 170 миң. Мына бойлуу уй экен, мына 170 миң. Мынакей жаңылыктар, каналга катталып коюңуздар.